Кыргызстанга наркы 1 миллион сомдон ашуун колго жасалган зер буюмдарын алып кирүүгө аракет жасашкан. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынын басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, ЭЕБтин бажы аймагына товарларды жана транспорттук каражаттарды мыйзамсыз ташып кирүү же чыгуу фактыларын табууга жана бөгөт коюуга багытталган иш-чараларды өткөрүүнүн жүрүшүндө Манас бажысынын контрабандага жана бажы эрежелерин бузууга каршы күрөшүү бөлүмүнүн кызматкерлери жана аэропорттун авиациялык коопсуздук кызматынын инспектору тарабынан Бишкек-Дубай маршруту боюнча авиакаттамындагы учуп келген жүргүнчүлөрдү бажылык көзөмөлдөө процессинде жалпы таза салмагы 453,65 граммды түзгөн колго жасалган зер буюмдарын контрабандалык товарды ташып кирүүгө бөгөт коюлган. Товардын жалпы наркы 1,406,315 сомду түзгөн. 1 граммдын баасы 3,100 сомду түздү. Бул факт кылмыштардын бирдиктүү реестринин автоматташтырылган системасынын маалыматты каттоо журналына катталган. Материалдар транспорттук прокуратурасына өткөрүлүп берилди.